Жашылча, балык, эт жана эт азыктары. Тажрыйбалуу ашпозчу алгач булардын баарын туурап, андан кийин аралаштырат. Даяр болгон соң салат сатыкка коюлат. Салат называется пикантный. Здесь все ингредиенты, все ложится по раскладке. Фрунзенин ашпозчулары улуттук даамдарга эле басым жасабастан, башка элдердин ашканасын да сунушташат. Ассортиментке 150 жеңил тамак кирген. Ал эми даам татымына келсек, үй шартында жасалган тамак аштардан эч айырмасы жок. Ашса ашат, бирок кем калбайт. Бул салаттын аты тайский. Буга биз фунчоза, крахмал биринчи сууга кайнатып салабыз, потом перец соленый кошобуз, анан древесные грибы, анан рыжик кошобуз и морковка, потом уже специя кошулат. Нукура өндүрүш цехинде тажрыйбалуу ашпозчулар күн сайын 200дөн ашуун тамактын түрүн жасашат. Алар фаршталган калемпир, куурулган эттен жасалган тамактар, бууга бышырылган балык жана башка экзотикалык даамдар. Котлеттин түрлөрү жасалат, жареный лагман жасалат, пирожкилер жасалат, печеныйлар, манты, оромо, тамактардын көп түрлөрү жасалат. Жаңы эле мештен чыккан нандын жытына эмне жетсин? Фрунзе гипермаркетинин кулинарлары камырдан түркүн токочторду жасашат. Алардын катарын италиялыктардын пиццасы жана түрктөрдүн пидеси толуктайт. Булочкаларга, нандарга, шмит сэндвичтерге жана футбольный полеларга балдарга алып кетишет заказ берип. Биздики баары таза, өзүбүз колубуз менен жасайбыз, натуральный, коркпой элдер бизден алып, тамактанып жешсе болот. Эң жогорку сапат, жалаң гана табигый азыктар. Фрунзенин токочтору өзүнүн кайталангыс даамы менен элге таанылган. Бул булочка 220 градуста бышат, французский булочка, ичинде арахис. Азыр бышып калды, азыр алып чыгып көрсөтөбүз сиздерге. Ашпозчулардын аракетин ар бириңиздер өзүңүздөр текшерсеңиздер болот. Ал үчүн үйүңүзгө жакын жерде жайгашкан Фрунзе гипермаркетине барып, Нукура брендинин тамактарын сатып аласыз да, даамдап көрөсүз. Ал жакта сиз үчүн күн сайын жаңы азыктар даярдалып турат. Наша компания «Нукура» — это собственное производство. Фрунзе гипермаркетинин «Нукура» брендине 3 жыл болду. Бул убакыттын ичинде абдан кеңейдик. Азыр өздүк продукцияны чыгарган 11 цех бар болсо, алардын тогузу Бишкек шаарында. Ал эми калган дүкөндөрүбүзгө жеткирип турабыз. Күн сайын мында тамак аштар жаңы жасалып турат. В городе Ош и в Джалалабаде. Эгерде сиз көп иштесеңиз, тамак жасоого чолоңуз жок болсо же ашканага көп убактыңызды короткуңуз келбесе, анда Нукуранын даамдары сиз үчүн. Биринчиден, үй шартында жасалган тамактардан айырмасы жок болсо, экинчиден, баасы да капчыкка ыңгайлуу. Жумуштан колум бошобойт, анан Фрунзеге келип дайыма тамактар алып турам. Үйгө коноктор бат келген үчүн мага Фрунзеден даяр тамак алыш мага оң көрүнөт. Алар баардыгы Нукура, таза, менин үй бүлөмө аябай жагат. Нукура брендинин философиясы — сиз үчүн түшкү жана кечки тамактарды даярдоо. Андыктан күнүмдүк милдеттерден арылып, маанилүү иштериңиз менен алек болсоңуз болот. Ал эми Фрунзе сиздин сыйкырдуу таякчаңыз болуп берүүгө дайым даяр. Акылай Акыналиева, Перизат Бакытова, Эрмек Райымбеков, Нью ТВ.